Мени кое берчи, сураныч. Джефф, сен бунун баарын чыдаш керексиң, эчтекеге карабай. Менен атакасын кылган мен сенин, бала. О, досум, койсоң. Эй, дос, мен сенин энең секатакасын кылгам дебедим белем бир жолу? Мен аны кылган эмесмин, кечиргин. Өзүңчү, досум, сенде үйдө кыжаланып күткөн кызың барбы? Мендеби? Менде кызым деле жок болчу, кыйратып эч качан. Бул фильмди тартып бүткөнүбүздө эми кыз элет окшойм деп ойлогом, бирок буйрубады го. Анда эмесе сендечи, мастер факастер десе, бар бекен кыз? Аль Пачино? Бул деген кыздар менен күнүгө жүрөт кол кармашып коюп. Мен жүрөгүнө так болуп калган бир эле кызды сурап атам, токойлогон эмес. Эмне, бар бекен? Ооба, бар менде. Анан жолугушуу болдубу айдын түбүндө кол кармашып? Жок, болгон жок. Мен дайыма эле каалап жаткам, бирок чакыра албай аны эч качан деген, эмне айтаарымды билбей ага. Жок, дос, эч кандай кыйынчылыгы жок. Бул жакта жөн эле жанына барып айтыш керексиң: «Чоң кыз, мен менен жолугасызбы бүгүн кечинде?» Атыңызды айтып коесузбу? Ленс. Ошентип барып жанына айтасың: «Ленс». Ленс? Ленс деген эркектин аты го, энеңди урайын. Ленс? Сен айттың го, Ленс. Жок, ай, Нэнс, Нэнс дедим. Бирок мен бизге угулду. Мен Ленс. Аль Пачино, түшүндүңөрбү? Кыздардын баары меники. Жааңарды жаап, ошон үчүн жылдыздар карап отургула. А сен кыздарга ыр жазганда эркек Ленс элестетет окшойсуң, жыргап коюп, ыя? Койчу, эй, жиндисиңби, эмне деп атасың? Койчу, эй, бир жолу айтып койсоң, пидорас. Ой, мен андай эмесмин, түшүндүңбү? Түшүндүңбү? Күт, дос. Болдучу, оозуңарды жапкылачы. Эртең жумушту ойлогула. Бизде эртең кыйын күн, ошого даярданыш керек. Альпа, мени кое берсең, чупа чупсуң сороп берем, эчтекеге карабай, мага баары бир. Акыркы жолу айтам, мен кыздарды жакшы көрөм. Чырагым деп атап, эркелетип, хот догту майонезге шыбап туруп.